Саламатсыңар бу балдар. 6-класстар үчүн кезектеги тарых сабагыбызды баштайбыз. Силер менен тарых мугалими Казакова Нургүл Өмүрбековна. Балдар, мурунку сабакта кыргыздар Энесайда. Энесайда кыргыз мамлекетинин калыптанышы деген теманы өткөнбүз. Өз билимдерибизди текшерип, экранда берилген тесттик суроолорго жооп берүүгө аракет кылгыла. Энесай кыргыздарында жазуу маданиятынын жогорку деңгээлде өнүккөндүгүн эмнеден байкоого болот? А. Кытай жазма булактарындагы маалыматтардан. Б. Эпитафиялык жазма эстеликтерден. В. Элчилик байланыштардагы документтерден. Туура жообу Б варианты. Эпитафиялык жазма эстеликтерден. Кыргыз этноними эң алгач кайсы булакта эскерилген? А. Геродоттун Тарых деген эмгегинде биздин заманга чейинки 200-жылы эскерилген. Б. Дарий биринчинин Бехустин аскасындагы жазууда баяндалган. В. Кытай тарыхчысы Сыма Цяндын Шидзи эмгегинде биздин заманга чейинки 201-жылы эскерилген. Албетте, туура жообу В варианты. Кытай тарыхчысы Сыма Цяндын Шидзи эмгегинде биздин заманга чейинки 201-жылы эскерилген. Кийинки суроо. Ош шаарынын 3000 жылдык тарыхы кайсыл изилдөө аркылуу далилденген? А. Чуңкурлардан табылган көмүргө радиоуглеродтук анализдөө жүргүзүлгөндө. Б. Чыгыш таануучу Бартольдтун эмгегиндеги эскерүү боюнча. В. Археологиялык изилдөө учурунда табылган карапа идиштерден. Туура жообу А варианты. Чуңкурлардан табылган көмүргө радиоуглеродтук анализдөө жүргүзүлгөндө Ош шаарынын 3000 жылдык тарыхы далилденген. Анда бүгүнкү темага кезек берели. Бүгүнкү сабактын темасы кыргыздар Энесайда. Энесайда кыргыз мамлекетинин калыптанышы. Бүгүнкү сабакта Энесайда кыргыз мамлекетинин калыптанышы тууралуу маалыматка ээ болосуңар. Энесай кыргыздарынын азаттык үчүн күрөшүн аныктайсыңар. Анда сабагыбыздын негизги бөлүгүнө өтөлү. Түштүк Сибирдин жана Борбордук Азиянын орто кылымдардагы тарыхына, археологиясына арналган илимий эмгектер жана адабияттар Минусин ойдумундагы талаалуу аймактарда жашап өткөн кыргыз этноними эскерилет. Анда келгиле, кыргыздар байырлаган Энесай аймагына саякатка чыгалы. Байыркы доордо кыргыздардын бир бөлүгү Энесайды мекендеген. Кыргыздардын бул аймакты байырлаганы тууралуу Кытай булактарында эскерилген. Тарыхый маалыматтары боюнча кыргыздар Түштүк Сибирде, Минусин ойдумунда, Энесай дарыясынын ортоңку агымынын жээктеринде жана азыркы Тывадан Краснояр шаарына чейинки аймактарда жашаган. Минусин аймагы батыш жагынан тоолор менен курчалган, түндүк жагы түн токой болгон. Чыгыс жагын ак мөңгүлүү тоолор курчаган. Энесай дүйнөдөгү эң терең жана сууга мол дарыялардын бири. Узундугу 3487 км. Жергилүү эл бул дарыяны Улуккем, тагыраак айтканда Улуу дарыя деп аташкан. Энесай дарыясы Чыгыш Саян тоосундагы Карабалык деп аталган көлдөн башталат. Сибирдин түштүгүндөгү Саян тоосунун мөңгүлөрүнөн куралган дарыя тоолорду, терең капчыгайларды, талааларды, токойлорду аралап, түндүк муз океанына барып куят. Энесай дарыясынын сол жээгинде түз талаалар созулуп жатат. Оң жээги бийигирээк келип токойлуу бөксө тоолор жайгашкан. Энесайдын жүздөгөн куймалары бар. Ушундан улам дарыялардын куймалары жайгашкан жерди биздин ата-бабалар Миңсуу деп аташкан. Бул аталыш орус тилинде Минусин деп аталып калган. Минусин ойдуму негизинен түздүктүү келип бөксө тоолорго, чакан көлдөргө бай. Ойдуң жерлер кара топурактуу келип, дыйканчылык өтө ыңгайлуу. Климаты жайкысын, жылуу, күндүн нуру жакшы тийгендиктен, бул жерге эгилген эгин, мөмө жемиштер, жашылча бай түшүм берет. Минусин ойдуңунун сол жээгин көргөн европалыктар
Сибирдин Италиясы деп аташкан. Минусин ойдуңунун негизги байлыгынын бири токой. Мында асман тиреген карагайлардын жүздөгөн түрлөрү өсөт. Кытай жазмаларында байыртадан эле Минусин ойдуңунун токойлору чоң байлык экендиги, бийик өскөн карагайлардын учунда жанын атылган жебеси жетпей калары баяндалган. Тарыхый маалыматтар боюнча 5-чи кылымдан тартып кыргыздардын Саян тоосунун түндүгүндөгү ортоңку Энесай жерин байрылап турушканы тарыхта так белгилүү. Демек, балдар, кыргыздар 5-чи кылымдан баштап Энесайды туруктуу мекен деген деп баса белгилеп айтсак туура болот. Бул аймакка көчүп келген кыргыздар жергиликтүү уруулар, динлендер менен аралашкан. Динлендер европей түйүндөгү ак жумал, көк көздүү болгондугу ырасталган. Натыйжада кыргыздар өздөрүнүн элдик белгилерин бир топ жоготуп жиберишкен. Ал аймакты байрылаган жергиликтүү түрк тилдеринде сүйлөгөн уруулар угор, кет, самоед, динлендер кыргыздарга толук баш ийген. Алар тышкы душмандарга, өзгөчө түрктөргө каршы көз карансыздык үчүн айыгышкан күрөштөрдө кыргыздар тарабында болуп, ал гана эмес, кыргыздардын куралдуу күчүнүн негизин түзүшкөн. Жергиликтүү уруулар металдан кооздук асем жасалгаларды, эмгек куралдарын жасашып, жер иштетип, аңчылык жана балыкчылык менен кесип кылган. Алардын жетишкендиктери чыгыш кыргыздарына таасирин тийгизип, ар тараптан өнүгүп өсүшүнө негиз болгон. 6-чы кылымдын 2-чи жарымында ал жака теле кыргыздары, төөлөс же алтайлык кыргыздар көчүп барып, Энесайлык кыргыздардын кагандыгынын түзүлүшүнө өбөлгө болгон. Алтайлык кыргыздардын өлүк көмүү салты Энесайлык кыргыздардан айырмалангандыктан алардын көрүстөндөрү өзүнчө болгон. Теле кыргыздары маркумду аты менен кошо көмсө, Энесайлык кыргыздар өрттөшкөн. Анткени от аркылуу каза болгон адам арууланат, күнөөлөрү кеширилет деген диний түшүнүк өкүм сүргөн. Бул тууралуу кийинки сабактардан дагы толугураак маалымат алабыз. 5-чи кылымдын аягында кыргыз урууларынын бирикмесинин ордуна Энесай кыргыз мамлекети негизделди. Алардын саясий күчү жылдан жылга узарып, бекемдеп, алардын коому жана маданияты жогорку темп менен өнүгө берди. Бул мамлекет кыргыз тарыхындагы эң адепки күчтүү патриархалдык өкмөт болуп эсептелет. Мамлекетти ажо башкарган. Анын турган жерине улуттук кызыл туу сайылып турган. Байыркы кыргыздар кызыл түстү оттун түсү катары ыйык тутушкан. Ажонун конушу мамалар менен куралган. Үйү кийиз менен капталган чатырдан турган. Аскер башчылары кичирээк чатырларда жашаган. Аскерге бардык муундар тартылган. Кыргыз мамлекетиндеги бийлик династиялык мүнөзгө ээ болгондугун жазма булактар тастыктайт. 6-чы кылымдын аягында кыргыздар өтө күчтүү өкмөт курган. Анын чек арасы чыгышта Байкал көлүнө, түштүктө чыгыш Түркстанга чейин болгон аралыкка созулган. Ички жана тышкы саясаттагы маанилүү маселелер мамлекеттик кеңеш жана уруу башчыларынын макулдашуулары менен ишке ашырылган. Кыргыздар өтө ийкемдүү жана жигердүү дипломатиялык алакаларды жүзөгө ашырышкандыгы белгилүү. Ажонун кол астында Бойла, Тутук, Ача Төрө, Төрө Сангун, Тарган бийлик системасы болгон. Бул система 6 баскычка бөлүнгөн. Министр, жогорку башчылар, башкаруучулар, иш башкаруучулар, жол башчылар жана дагандар. Министрлер 7, жогорку башчылар 3, башкаруучулар 10, алардын баары аскер жетектеген. Иш башкаруучулар 15, жол башчылар менен дагандардын чендери канча болгондугу белгисиз. Бул доордо кыргыз хандыгы бир кыйла системалуу үстөмдүгүн куруу менен бирге эң катуу мыйзам түзүмдөрүн бекиткен. Алар согуштан качкандар, малчы болуп барганда милдетин аткара албагандар, мамлекет иштери үстүндө өз бетинче ушак айын айтышкандар,
жана уруулук кылгандардын баштары алынган. Баласы уруулук кылса, атасы анын башын өлгөнчө мойнуна асып жүргөн. Энесай кыргыздарынын борборлошкон мамлекетте жашап турган мезгилде өлкөнүн чарбасы, маданияты, жазуу өнөрү, кол өнөрчүлүгү, зергерчилик, шаар курулушу, дыйканчылык, соода жана башка тармактар эң жогорку деңгээлде өнүккөн. Жазуу маданиятынын жогорку деңгээлде өнүккөндүгүн эпитафиялык жазма эстеликтери чагылдырат. Кыргыз маданиятынын үлгүлөрүн Санкт-Петербургдагы Эрмитаждан, Минусинскдеги, Красноярскдагы, Абакандагы, Тоолуу Алтайдагы, Улан-Батордогу жана башка музейлерден Хакас Минусин ойдуңунда, Тыва аймагында, Тоолуу Алтайда, Монголияда байыркы жана орто кылымдар доорундагы кыргыздар калтырган эстеликтерден көрүүгө болот. Энесай кыргыздары бир эле учурда түрк каганаты, телелер, уйгурлар, андан соң кытайлар, түргөш, тибет, карлук жана башка мамлекеттер менен тыгыз чарбалык, экономикалык, маданий соода алакаларын жүзөгө ашырышкан. Энесай кыргыз мамлекетинде кулчулук жетишерлик кеңири масштабта болгондугу жөнүндө айтууга негиз бар. Кулдар согуш туткундарынан же Саян Алтай тоо жакаларындагы токойлордон кармалып келген этникалык топтордон болушкан. 100 жылдар бою Саян тоосу Энесай кыргыздарынын этникалык жаңы саясий чек арасы болуп эсептелген. Кыргыздардын мамлекеттиги алар түрк жана уйгур каганаттарына көз каранды болуп турган мезгилде да сакталган. Энесайлык кыргыздар 6-чы кылымдын орто ченинде олуттуу күчкө айланып, өз алдынча мамлекети бекемделген. Түрк кагандыгынын башкаруучусу Мукан каган 555 жылы өз аскерлери менен Саян тоолоруна жүрүшкө чыгып, түндүктөгү зигуларды, тагыр айтканда кыргыздарды караткан. Тарыхый маалыматтар боюнча түрктөрдөн катуу сокку жеген кыргыздардын кол башчысы түрк каганатына Букаралыкка өттүм деп моюн сунгандыгы белгилүү. Ошол доордогу кыргыздар тууралуу кийинки маалымат византиялык Менандр Протектор деген тарыхчынын калемине таандык. Анда улуу түрк кагандыгынын батыш канатын башкарган Истеми каганга византиялык Земарх жетектеген элчиликтин келгендиги баяндалган. 568 жылы византиялык элчиликти узатуу салтанатында Истеми каган Земархка белек бешкектерди жана олжого келген бир кыргыз кызды тартуулаган. Ушундан улам улуу түрк каганатынын маалында кыргыздар көз каранды элдердин бири болгондугун баамдоого болот. Ошондон кийин кыргыздар салык катары аларга өздөрү жасаган албарс мизди куралдарды берип турушкан. Мындай жоо жарактардын наркы түрктөргө мурдатан белгилүү болгон. Анткени аларды кыргыздар такай түрктөргө соодалап сатып келишкен. Ошентип Минусин ойдуму түрк каганаты үчүн темир илеп жоо жарак жасай турган базага айланган. Бирок эркиндикти сүйгөн кыргыз эли көз карансыздык үчүн күрөшүн токтоткон эмес. Улуу түрк кагандыгындагы ич-ара чыр-чатактардын айынан 581 жылы кагандык экиге бөлүнө баштаган. Кытай булактарында түрктөрдөн түндүктө бийлик кылган кыргыздар өч алуу жана азаттык үчүн ыңгайлуу учурду каардануу менен күтүп жатышат деп дал ушул учурду чагылдырган. Ал эми 603 жылы биротоло батыш жана чыгыш түрк кагандыктарына бөлүнгөн. Ошондо түрктөрдүн курамында жүргөн Сеянто, Уйгур, Байырку уруулары түрк бийлигинен чыгууга аракеттенген. Мындай кырдаал кыргыздардын саясий жактан күч алышына ыңгайлуу жагдай жараткан. Түрктөрдүн каганы Селинин аскерлери 628 жылы уйгурлардан, 630 жылы Кытайдын Тан династиясынын аскерлерине туруштук бере албай талкаланып, Сели каган өзү Кытайларга туткунга түшөт. Бул жагдай чыгыш түрктөрүнүн мамлекетинин ыдырашына себепкер болду. Биринчи чыгыш түрк кагандыгынын кулашы менен түрктөрдөн калган бийлик үчүн
Буга чейин атаандашып келген Сеян толор менен уйгурлардын ортосунда үстөмдүк үчүн күрөш башталат. Ошол кезде Борбордук Азиядагы кырдаалды байкап турган Кытай өлкөсү адатынча көчмөндөрдүн ортосуна от жагып, аларды өз ара согуштуруу саясатын жүргүзө баштайт. Сеян толорго уйгурларды, түрктөргө каршы кыргыздарды токуруп, элчилерин байма-бай жөнөтүп турушкан. 646 жылы Кытайдын Тан империясынын күчү менен уйгурлар Сеян толорду талкалаган. Натыйжада Кытайлардын кытмыр саясаты өз жемишин берип, Борбордук Азияда Кытайга коркунуч жарата турган күчтүү биримдик жок болот. Сеян толордун талкаланышы менен уйгурлар Борбордук Азияга үстөмдүк орнотуу аракетин башташкан. Сеян толор талкаланары менен уйгурлардын элтебери Тумиду өзүн каган деп жарыялаган. Бирок уйгурлардын кагандыгын коңшу элдер жана Кытай империясы тааныган эмес. 7-кылымдын жарымынан тартып, кыргыздар Борбордук Азиянын саясий иштерине жигердүүлүк менен катыша баштаган. Бул учурда кыргыздардын мамлекеттик башкаруу түзүмү калыптана баштаган. Кыргыз мамлекетин 3 министр: Геси Бей, Гүйшао Бей, Ами Бей башкарып, кыргыз элтебери Шибоки атшан болгон. Бул учурда кыргыздардын башкаруучусу Шибоки атшан болгон. Кыргыздар ошол мезгилде Борбордук Азиядагы бийлик үчүн айыгышкан атаандаштык күрөштөн оолак болуп, Кытай менен саясий мамиле түзүүгө жетишкен. Кытайлардын кыргыздарды расмий таанып, саясий мамиле түзүшү кыргыздардын Борбордук Азиядагы саясий күч катары таанылгандан кабар берет. 632 жылы кыргыз мамлекетине Вани Хун жетектеген Тан императорунун элчилиги келген. 648 жылы кыргыздар Кытай мамлекетине өз алдынча элчилик жиберишкен. Кыргыздардын элчилиги Кытай ордосуна суусар тондор менен суусар терилерди алып келгендиги Кытай жазмаларында баяндалат. Ал эми өз кезегинде Кытай тарап аларды жылуу кабыл алышкан. Балдар, бүгүнкү сабакта кыргыздардын Энесайды мекендеши, Энесай кыргыз мамлекетинин түзүлүшү, ички жана тышкы саясаттарын билип, билим казынаңарды байыттыңар деп ойлойм. Анда өтүлгөн теманы канчалык түшүнгөнүңөрдү бышыктоо үчүн экранда берилген суроолорго жооп берүүгө аракет кылгыла. Кыргыздар Энесайга кайсы кылымда журт которушкан? Кыргыздар мекендеген жер эмне үчүн Минусин деп аталып калган? Минусин ойдуңу эмнеге түрк каганаты үчүн темир ийлеп, жоо жарак жасай турган базага айланган? Кыргыздар түрктөрдөн өч алуу үчүн кайсы мезгилди ыңгайлуу деп эсептешкен? Балдар, өзүңөр үчүн жоопторду берген болсоңор, экранга туура жоопторуна кезек берели. Тарыхый маалыматтар боюнча кыргыздар 5-кылымдан баштап Энесайды мекендешкен. Энесайдын куймаларынан улам Миң суу деп аташкан. Ал эми орус тилинде Минусин деп аталып калган. Түрктөргө көз каранды болгон кыргыздар салык катары темир курал жарактарын берип тургандыктан Минусин ойдуңу түрк кагандыгы үчүн темир ийлеп жоо жарак жасай турган базага айланган. Түрк кагандыгында ич ара чыр чатактар чыгып, кагандык экиге бөлүнгөн мезгилди өч алуу үчүн ылайык деп эсептешкен. Анда бүгүнкү сабакка жыйынтык чыгаралы. Бүгүнкү сабакты өтүү менен Энесайдагы кыргыз мамлекети кандай шартта негизделгендиги жана башкаруу түзүмү тууралуу билимдерге ээ болдуңар. Энесай кыргыздарынын түрк кагандыгына каршы күрөшүн жана көз карансыздыгын калыбына келтиришин аныктай алдыңар. Балдар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз соңуна келди. Кийинки жолу жолукканча саламатта калгыла.